Бир жыл мурда июнь айында депутаттардын колуну кайрып, кээ бирлерди коркутуп, казино жөнүндө мыйзамды кабыл алып бергиле, тез арада 2 миллиард сом бюджетке түшөт деген сөз ушул жерде айтылган да. Канча акча түштү бюджетке бүгүнкү күнгө чейин, ким айта алат? Урматтуу Исхак Абсаматович, уруксат берсеңиз, мен жооп берип коеюн. Финнадзордун төрагасы Пирназаров. Болбойт, микрофонго жакын. Исхак Абсаматович, уруксат берсеңиз, мен жооп берип коеюн. Финнадзордун төрагасы Пирназаров. Бүгүнкү күндө оюн зоок ишкердигине жалпысынан алганда беш лицензия берилди. Анын ичинде төрт букмекердик конторага, бир казиного. Жалпысынан алганда бүгүнкү күндө республикалык бюджетке бул лицензияларды берүүнөн түшкөн акчанын көлөмү болсо 126 Канча? 126 миллион сом болду. 326 миллион? 126, 100. Канча казинодон? Бир казинодон 84 миллион сом түштү, төрт букмекердик конторадан болсо 42 миллион сом түштү. Миллиард деген сөз жок азырынча.